Спорт этиште болбойт, спорт эте албайсың эмес, спорт этпеш керек дегендей да. Жок, Руслан байке, мындай ойлобойсуң да, мындай жанагындай жанына барганда мындай обычный да, бизден жөнөкөй да, мындай Руслан Апкындай ойлобойсуң режиссер депчи, аябай слишком жөнөкөй. Мени да жакшы көрөт, мени да сурап калат, кандайсың деп. Прям мындай ар бир кишиге мындай эмесине карабайт да, өйдөй кылсын, прям четкое отношение кылат да баарын. Ооба, сонун кишини иштек киши. Жүзүңдө бир сулуулук. Кийин. Ошентет тарта бериш керек экен да жакшы нерселерди. Ооба, сиз жаңы эле салып баштаган турбайсызбы да, илгертеден салып баштасаңыз. Тоха, сен жокмун го дейм. Көлдүк врачка экен, каяктан болосуң негизи? Көлдөн болом, тоңдон. Улам уксаң мени дейт Максат. Эмнени угайын, эмнени? Актерский окууда. Актерский окуш керек, диплом керек, диплом өтө керек. Улам, сага суроо берейин дейт. Давай, давай, бер. Мен жооп бере алчу суроо болсо, жооп берем. Шума байкелер жокпу? Ким? Шума байкелер. Шуке уктап атат. Баары уктап атат. Биякта, короче, Азим байкең бүгүн реквизит жазып атат. Эртеңкиге, короче. Азим байке, кандайсыз? Алейкум ассалам, как сың? Ошо, иним. Бул, короче, эртең чоң цена бар, ошого реквизит жасап атат. Мен жатам жанында сүйлөп. Шуке экөөбүз өзүнчө комнатабыз. Ал уктады окшойт. Тиякта Азамат байке техник, мехник балдар, режиссер жатып, баары укташты окшойт. Эртең менен саат 8де дейт подъем, жатабыз ушинтип, уйку келбей. Көлдүн кайсы айыл? Төрткүл. Төрткүл. Канча күн, канча ай тарттыңар сериалды? 45 күн. Иштеп болуптур. 45 күндө тартып бүтүрдүк. Эмечи, тиги силер ошондо Төрткүлдөн болгондо силердин айылыңар менен биздин айыл жакын эле болуп калат го дейм э? Баканбайдын жанында да. Ооба, сен кайсы айыл дедің? Көк Сай. Тогуз булак. А, Көк Сай. Көк Сайга Аксайдан киреби? Аксайдан кирет го? Төрткүл жактан эле кирсе болот. Эки жактан. Туура суу жактанбы? Короче, мындай айланат, тигиндей да айланат да. Азыр тиги туура суу жактан айланган асфальт болуп, кичине жакшынакайраак болуп калган да. Аксайдын үстүндө эле да, так маңдайында. Эки жактан асфальттан. Короче, асфальт болуп, анан кайра асфальт бүтүп калган айылбы? Ошол э. Мен аркы жер үйгө барып калам да, жер үйгөчү. Ошо жер үйдүн жанында. Эстедим, эстедим. Улан, шаурма качан жейбиз? Перихон дейт. Эмне шаурма эле? Так. Улан, качан той дейт, Кудай буюрса үйлөнөбүз. Та. Канча киши көрүп атасыз экен? 142. Базар жок. Миң Булак айылда. Тоха, Айба братан каяктан болот дейт. Токмоктон болот. Чүйдүктөн. Улан аба, кандайсыз? Жакшы, жакшы, жакшы. Чоң кемде салам. Айбо иним, чүйдүк экен, чүйдүк. Эсте. Эстей албай атам, Улан братан красавчик, баары бир тууган. Баары бир тууган чыгабы? Чыгат от души. Бекжан, сага ийгилик дейт, Бекжан. Рахмат. Мен көк сайлыкмын дейт. Кара Балтадан салам. Качан чыгат баары, бир тууган? Жазында чыгат. Марстан салам дейт. Эй, Баканбаевден салам. Мына Баканбаев, братан, салам алейкум. Алейкум ассалам. Баары бир тууган, мощный сериал от души. PUBG ойноп бүткөм жана ойноп чыккан. Нарындан салам дейт, от души. Нарынга салам. Сен Бишкекте турат экенсиң да, ким менен турасың? Биякта үйдөгүлөр менен, эжем менен турам. Эжем экөөбүз эле. А жанагы ошо канчанчы жылкы боло Айба деген? 98. Ами киши го, кебетеси. Улуу көрүнөт. Кебетеси киши го. 98 врачка турбайбы. Сериалда мына көзү башкача бала жүрдү го. Байба братан дешкенчи. 98 жылкы бала экен. Менен көрүнөт го. Ассаламу алейкум, каксың, братан? Алейкум ассалам, жакшы. Шумо байке 94 э? 94. Азим байке 95 э? 95. Ошо, давайте, достор. Мейли, Сулан байке. Рахмат. Давай. Бекжан, давай, жакшы, жакшы, ийгилик. Рахмат. Давайте, баарыңар, достор, жакшы эс алгыла, оорубагыла. Ким эмне кылып атса дагы, баарыңарга жакшы иштегиле, жакшы жаткыла, баарыңарга. Все, мейли. Сиз өчүрүп коюңузчу, ата мен чыгып кеттим, үйдөн жолугуп. Давай, мен давай. Жанбай. Давай, жигиттер. Абдыш, рахмат. Сулини эмне кошпой жатасыңар деп респект. Сули эмнеге кошпой? Биз менен эле Сули. Сулини эч ким бөлбөйт. Сули родной да. Сули биздин жигит. Биздин командадагы жигит. Азамат байкенин өкүл баласы. Видео тарткан. Сули жүрөт жана сүйлөшкөн. Ассаламу алейкум, атам алейкум. Жокко, кинодо баары бир тууганда. Тиги эме? Билбейм, аны айта албайм, менин тиешем жок. Аны режиссер, сценаристтер жасайт. Ошолор карайт, ким ойнойт, ким ойной албайт. Значит, Сулиге ылайыктуу роль болгон эмес да, Сули ойной алчу. Тока, эртең фан встречада болосуңбу дейт. Ооба. Тока канчанчы жылкы дейт? 2002-жылкы экен Тока. Бекжан экен, Бекжан экен, жигиттер, аты Бекжан. Бекжан десеңер, желательно жакшыраак болот. Кийин да Тока, Тока болуп калып кетпей. Ошо түшүнгөндөр резко эле Бекжан дейт экен, мындай эме адамдарчы. Ошо биринчисинде эме да, кинодо эме. Өзүңдүн биринчи атың менен Шумачы, Шума. Биринчи киносунда эле Шума деп тартылып алган да. Ошо менен Шума деп айтылып кеткен, ошо аты Шума, Шума, Шума депчи. Ушундай да, желательно өзүңдүн акыңдан режиссер сүйлөшүп, атым Бекжан эле деп эликпи деп мындай жакшы сүйлөшүп алсаңчы. Бекжан деп алсаң кинодочу. Дальше ошо азырдын атың иштеп Бекжан, Бекжан кандай десе, мындай как будто прям момундай тааныгандай сезилип эле ушинтип иштеп калат да. Нуржигит деп, мени ушундай Нуржигит деп беришет. Салам айт. PUBG ойнойт белеңиз, братан дейт. Ооба, ойнойм. Тоха, эми ошо киного доставленный болгула эми дейт. Кандайсыңар? Жакшы. Ошо, достор. Шуманын чын аты ким дейт? Шума. Алтоха, эмалар эмнеге өзүнчө? Рысбек, эмнеге өзүнчө? Ар бир адамдын, мисалы, студия деп бөлүнөт да. Элүүнчү квартал, Чебер, бул жигиттер тартылган сериал, булар эме эмне эле? Байрак Групп. Байрак деп чыгат, 1-1 студия деп, ушундай бөлүнүп студия болуп, Ак Өргө Сити депчи. Ушинтип бөлүнүп, анан ушинтип бөлүп иштесе, опыт көбүрөөк да болот, конкуренция да болот, тапкан акчаң көбүрөөк да тиет да. Анан Алтоха силерде жүрчү эле го дейт. Ооба, биз деле жүрөт. Биз бир командабыз, бирок Ким эле Алтоха эке? Ким эле? Алтуха Казакбаев, Алтуханы айтып атышат. Ал элүүнчү квартал. Алтуха бир эле командабыз биз, өзү бир поколениябыз. Алтуха, Шума, мен, Азим деген бар, Улук деген балабыз бар. Өзүнчө бир группабыз да, өзүнчө бир командабыз. Эмелер уже Эмил, Азамат байке, Самат, алар өзүнчө улуураак поколение да. Мисалы, анан кийин эле, андан кийин средний возрастта биз да, 20-30га чейинкилерчи. Анан кийин мына Эмилдердин өй жагында актерлордон Аскат Сулайманов деген улуураак кичине, Альбина Имашева деп азыркы жакшы чыгып атат. Жакшы актриса, актерлор ошол улуу поколение. Андан кийин эле мына ушу Эмил, Саматтар, Кубалар, Жеңиш, Бакыт деген өзүнчө бир поколение. Алардан кийин мен, Шума, Алтуха дегендер биз. Анан бизден кийин мына жаңы чыгып келаткан жигиттер мына жакшы болуп атат деп, мына уже монтип кете берет да. Рахмат, жаман эме болот экен, андан кийин булар десе приятный болот экен. Жигиттер, бул жигиттер да азыр 2002 экен, дагы чоңоюп, дагы монтип уже булардан ылдый дагы балдар чыгат, мынтип ылдый кетип кетип. А так алты болуп бир поколениябыз чогуу эле иштейбиз. Уктай, братан, болду дейт. Улан братан, салам алейкум. ТДМден барата чыккансың, сени ойноттук. Эсте жок, ойносом керек. 93-жылкымын. Ошо, достор, короче, уктайын мен. Жакшы, жакшы жүргүлө. Дагы киребиз эртең. Давай, Бекжанбай. Давай, жакшы көрүшкүлө. Иним. Томск. Аба дедирем го сени дагы. Рахмат. Давай, достор, мен.